Рахмат. Визасыз режим киргенден кийин реалдуу натыйжа болду. Ошол эле мына Түштүк Корея, Германия, Индия, Сауд Аравия өлкөлөрүнөн келгендердин саны, айрым өлкөлөр бир жылда эки эсе туристтер көбөйгөн дагы өлкөлөр бар. Максат мырза, туура айтамбы? Ошон үчүн биз бул мыйзамды сөзсүз колдоп беришибиз керек. Бирок биз мына ачык асман саясатындагы жакында долбоорун, мыйзам долбоорун кабыл алдык. Эми менин өкмөткө бир эки сунушум бар эле. Туристтер көбөйгөн өлкөлөр менен түз рейстерди ачууну колго алсаңар. Мисалы, Өзбекстан азыр Эр Риядка түз каттайт, Ташкент. Бизден Сауд Аравияга учпай атат. Бишкек — Эр Рияд, керек болсо Ош — Эр Рияд, ушундай түз каттамдар ачылса, учуп баргандардын дагы, учуп келгендердин саны мындан дагы көбөймөк. Ошондой эле эмне үчүн Ош — Стамбул каттамы жабылып калды, түшүнбөйм да. Анткени мына азыр биздин жарандар Стамбулга Ташкент аркылуу учуп атат, Өзбекстан аркылуу, башка аэропорт аркылуу учуп атат. Учуп келсе дагы, учуп кетсе дагы, ар бир адам билет сатып алганда аэропортко 15 доллардан калат. Ал бюджетке түзчү түз акчалар. Ошон үчүн мына Ош — Стамбул каттамын кайра жолго койсоңор. Анткени мына мурда алар бизге келип, биз аркылуу учуп кетсе, эми биздин жарандар башка өлкө аркылуу учуп атат, акчаны чыгарып атабыз. Туристтердин саны дагы ушуга байланыштуу. Ошон үчүн ушул маселени Сауд Аравия менен, башка өлкөлөр менен Стамбул каттамын дагы жолго койсоңор. Урматтуу Азиз Маматович, азыр ушул күндөрү Кыргызстандын тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбеков мырза Сауд Аравияда жүрөт. Ушул маселени сүйлөшө келсе, түз каттам болсо, мына биздикилер жанагы ажылык сапарга учуп атышат. Ошонун баардыгы жолго коюлмак дагы, бул экономикага кайсы бир деңгээлде чоң пайдасы тиймек. Мына ачык асман саясаты дегенди ишке ашыруунун натыйжасы ушул болмок да. Ошону эске алсаңыздар. Менде суроо жок, болгону сунуш. Рахмат.